Assalamu алейкум, урматтуу замандаштар. Мына Кудай буйрса баштап алдык. Деги эле өзү биздин көрсөтүүбүздү биринчи жолу баштап атабыз, буйрса. Ошон үчүн ийгилик деп коет. Бүгүнкү көрсөтүүбүздү коштоп берип аткан жандуу музыка менен Ретро Мобиль. Мен дайма жардамчым, насиятка да бир мына ушундай кол жаап койсоңуздар. Биринчи бисмилла дегенде эле барыңыздарга мен жолуңуздар шыдыр болсун деп айтмакчымын. Себеби дегенде кандай иш баштасак дагы жолубуз шыдыр болсун. Жол жөнүндө сөз болуп калды. Мына азыр кыш жакындап келатканда жолубуздун анча-мынча бир уңкур-чукурлары кар жаап калса, Кудай буйрса билинбей калат. Ошон үчүн мен бүгүн эмне себептен жол жөнүндө сөз баштап калдым. Келиңиздер. Бир көңүл буруп көрөлү. Жол демекчи биздин Жумгалга жолго барып калсаңыздар, биздин Жумгалдын жолу башкача. Азыр мына бул жерде экранды карап көрүңүздөр. Бул жерде жол турат. Бул эми поезд жол экен, ортосунда столба. Ушул поезд кандай өтөт болот экен деп ойлоп атам да. Ушул поезд менимче жанагы лыжа тепкендерге окшоп келип туруп столбага келгенде мындайынан кышай болуп өтүп кетип калат го дейм. Кандай дейсиң Насият? Ошондой. Туура. Ошондой десе макул болуп койсун да. Кана кийинки сүрөткө көңүл буруп көрөлү кичине. Мына жерде болсо, бул жерде менимче сантехниктер абдан жакшы иштейт болуш керек да. Ошон үчүн иштеп бүтүп, экинчи ачпай турган кылып, же болбосо жазында биротоло ачабыз деп туруп, же бирөөлөр кирип жатып албасын деп ойлогонбу, кандай дейсиң? Ошон үчүн мындай болгон. Же болбосо, мен ойлоп калдым бул жерге машиненин дөңгөлөктөрү көбүрөөк түшүп кетип калат атпайбы? Ошол себептен коопсуздук үчүн ушинтип койгон окшойт. Үйгө деле ушинтип койсо болчу окшойт, себеби дегенде жаш балдар ачып түшүп кетпес үчүн мына ушундай сүрөттөрдү сүрөттөгүдөй үстүн жаап койсок болот. Ал бул жерде болсо абдан жакшы жолду ойлоп таптыр. Бул дагы жана поезд жолуна окшоп үйгө келгенде гаражга кирерде же бул жагынан өтүп барып кирип кетет, же бул жагынан өтүп барып кирип кетет. Билбеген киши үйдөн чыга албаса керек, Дөңгөлөккө келип, эмеге келип, столбага келип такалып калат экен да. Бул дагы жанага окшош экен. Насият кандай дейсиң? Бул да жаңанага окшош экен, Крышка. Бул дагы ачып албайт экенсиң, көпкө чейин. Керек болгон учурда гана келип, фундаментти алып туруп, ачып, негизи ичине бир нерсе катса деле болсо керек деп ойлойм да. Жазга чейин сата албайсың. Кеш өтүп кетет, анан жазында келип туруп, каткан нерсеңди акырын аласың дагы, эч ким да шекшибейт, эч ким да кире албайт экен. Кызык. Мына бизде ушундай жолдор бар экен. Бул биздин жол эмес окшойт го, бирок мындай жерде дагы. Булар мындай кылса керек. Жолду салып туруп, ага чейин электричество мешать этпей турсун дейт экен, мындай жол тоолбой турсун деп алып коебу дейм да, столбаны. Насият. Ошондой болсо. Ошондой болсо керек деп. Карап көрөсүң. Мына бул жолду мен ойлоп калдым. Бул жолго мындай ат койсо болобу дейм да. Шайлоонун алдында. Шайлоонун алдындагы жол экен да. Шайлоонун алдында келип, мына ушинтип жолду бүтүрүп, ар бир айылдагы көчөнү мына ушундай жакшынакай кылып жол салат экен дагы. Анан шайлоодон кийин калганын бүтүрөт. Көрүп беришим мүмкүн. Жумгалга кетип атканда ушундай ар бир жолдор бар. Мына кирпичти көрүп эстеп кеттим. Ошон үчүн кимде ким Жумгалга бара турган болсо, жол жаман экен деп такыр нааразы болбогула. Себеби дегенде биз жака бара турган жолдун эки пайдасы бар. Биринчи пайдасы Жумгалга баратканда кызарттын белине жеткенде жигиттер өзгөчө. Ден соолугуңарга пайдалуу. Отурган отургучуңарды аласыңар дагы анын ордуна ээр токумду коюп туруп, машина менен жөнөйсүңөр. Ат мингендей кете бересиңер дагы, бул биринчиден ден соолукка пайдалуу, массаж болуп турат, оорубайсыңар. Экинчиси дагы бир пайдасы. Эгерде кимдин бөйрөгүндө таш болсо, биздин Жумгалга бир сыйра барып келген болсоңор, бөйрөктөгү таш түшөт деп кое берем. Арыз экен деп ойлоп атпаймынбы? Жок. Ырчылар таппайтам. Ырчындар ката кетип калат. Ой, таппайт.
Экөөбүз былтыр жолукканбыз бир жерден. Эркек киши Беттериң да кызарып кетти карасаң, жооп бере албайм. салып тетигиңди алдына коюп бербейсиңби? Мырза, болла батыраак темирда. Эң жакшы көргөн белегиңиз кайсы? Билбейм, ушу сен белек кылып бере аласыңбы? Ай, сиздин деген аялыңыз бар да, мен айтам, мен сиздин аялыңызгачы. Токойдон алып келди калтыр байгышка. Бул ордендерди каяктан алгансыз? Өкмөт берген. Өкмөт кимдин убагында алдыңыз? Сайыр учурунда алгам ал. Азыр жаңы өкмөт сизге бербей элеби? Күтүп атам. Ма, подарок бербейсиңби камерага? Кимдики? Кандай? Жаман красавчиксиң го. Площадьтагы жанагы ёлканы урдап кетиштир. Күрөмөй комунун кылганың болуш керек ошол э? Жок. Дайыма булар ишти кылып алып ушулар. Үй бүлөң барбы? Үй бүлөм жок. Үй бүлөң жокпу? Үйлөнөсүңбү? Азыр жашка дейм. Мен бойдокмун. Мен деле бойдок. Кып-кызыл костюм кийип бирөө келди. Токточу. Кандай? Жакшы. Эмне коркунч? Корккон жокмун. Кандайсыз? Жаман супсулай экен. Жо токтотуңуз. Могул жерде эме жарык аябай жаркырап атат. Мен эме. Мынча чумуктуулайчы. Кричит ночная птица. Биз Омардын артынан аңдып баратабыз. Вау. О, Омар байке кандайсыз? Жакшы. Жаман красавчиксиң. Жеңишиңиз кут болсун. Рахмат. Кайсы рассадан болосуң? Менби? Кыргыз эле? Кыргыздарда мындай жок да бизде. Кайрат кыргыз жүрбөйбү? Сен ошо Кайрат кыргыздын иниси окшойсуң. Кайра эле экөөң жүрөсүң. Сыр дейт го, сыр деп. Рахмат. Келген көрүүчүлөрдүн дагы жалпы эле теле көрүүчүлөрдүн дагы бир сыйра көңүлүн көтөрүп алалы. Анча-мынча бир жылмайып алып туруп анан кийин уланта берсек деп, мен сиздерге бир аз жылмая турган жаңылыктардан окуп берейин. Ар бир эле кыргыз эмне жаңылык деп сурасаң сөзсүз түрдө жаңылык деле жок деп жооп берет экен дагы, анан жаңылыктарды баштайт экен. Шашпай. Ушундай окуялар көп болот го, өзү негизи бири-бири менен жолугат дагы. Не жаңылык десе анан жаңылыкты жанат айтат, анан дагы бир кызыктуу жери бар. Эки киши жолугат, эки дос жолугуп калгандан кийин экөө бири-бирине эмне кылат? Бирдей сүйлөйт. Шуну байкайсыңбы? Экөө бири-бирине берки деле арга арманын айта берет, тиги деле өз арманын айта берет, экөө бирдей сүйлөйт, аягында болтур, шашып атам деп койгон кетип калышат го. Кыргыздарда 3 нерсе эч качан түгөнбөйт экен, бүтпөйт. Бул кредит, стройка, анан той. Бул кыргыздын көпкө чейин созула турган Када салып. заманга жараша үйгө конок келсе, илгери бутуна тапочка берип, үйгө өтүңүз деп төргө өткөзчү эле. Азыр болсо кирери менен эмне кылат экен? Wi-Fi'дын паролун берет экенсиң. Шуну байкап жүрөсүңбү? Илгери чайпай барбы деп сурасаңыз, Wi-Fi барбы деп сурайт. Азыр Wi-Fi барбы деп сурайт. Wi-Fi бар деп сурайт. Анан дагы бир кызык нерсе бар мындай, насият. Бишкекте домофондордун паролу кандай билесиңби? Билбейсиң, э? Бишкекте домофондун паролу мындай. Ким бол десе, мен бол дейт экен. Ушундай парол бар экен бизде. Шуну билип алсаң болот. Демек биздики турбайбы деп кое берип койт экен да, баргандан кийин. Дагы бир мындай бир кызыктуу окуя бар. Ооруп, биздин даарканага барасың, өзүң ооруп даарканаларга барасың дагы. Анан баргандан кийин ооруп аткан ооруңа тиешелүү дарылардын баасын уккандан кийин эч жериң оорубай калат. Айыгып кетесиң.
Ошон үчүн убара болбой эле телефондон деле чалып сурап, ушул дары канча турат деп сурап койсоң, болсуң сага ошол баасын айтып койсо эле эч ооругуң да келбейт, жаткың да келбей калат экен. Туруп оокат кылып жүрө бересиң. Ал эми туруп оокат кылып кеткен өзү жакшы жебе дегенде ден соолукка пайдалуу. Тратить мое время на поиск реального средства для красоты и здоровья волос? Не думаю. Ведь со мной стопроцентная серия по уходу за волосами Керасис. Натуральные травяные экстракты, экологически чистый продукт. Восстанавливает, питает и, главное, придает силы волосам. Керасис – лучшее, что взято из природы. Жаңы жылды тососуңбу? Жаңы жыл деген эмне деп качы эле? Жаңы жылда Парламент таркап кетет деп атат го. Таркап кетсе эмне кылабыз? таркап кетсе Акчаны үйдө атаң таап келеби же апаң таап келеби? эмне деп качы эле? Атам бар болчу, папамчы. Ошол эмне деп качы эле? Россияда иштеген. Президент деген ким? Өзү бай болгон, өзү чүт караган болгон. Сен кыргыз болгуң келеби? Кыргыз, ооба болгум келет. Бирок кыйын болуп атат да кыргыз болуш. Папаң налог төлөйбү? Ооба. Налог төлөйт. Кандайсың? Жакшы. Уйкуң келдиби? Анда кыйналып жүрүпсүң да? Ооба. Только Аллахтан сураныш керек. Ведь Аллах деген эме биздин городобузду создойт эткен. Жараткан. Аяз ата ким? Калп. Калп? Неге? Чын эмес да. Барабан, сени биздин жаңы келип барабан, самсыз кылын ала турса беткенге сактап кел биздин барабан, ал калай бер кыргызыл азактында жолуңда өркүндөй бер өз актырын жолуңда. Көр айтасың. Бүгүнкү биздин студияга келип конок боло турган кыргыз журтчулугуна мына белгилүү болуп калган. Кыргыз журтчулугуна белгилүү болуп калса дагы бирок Казакстан Республикасынын эмгек сиңирген эл артисти, кыргыздын эл берген эл артисти Мерген Турган кол чаап коерсуңдар. Assalamu alaikum. Алейкум, кандайсыңар? Биринчи. Мерген, кел. Чайдан. Ой, жаңы жыл менен келет. жаңы жыл менен. Ой, шоуң куттуу болсун. Мерген досум. Өзү сенин кайсы жерге барганыңды эле өзү мына эшиктен кирип келатканда деле өзү барган жериңдин баары эле майрам. Сен өзүң маанайың ошондой баласың. Да, рахмат. Маанайың жарык кетип кирип келгенде эле адамдардын жүзүнө бир жылмайып тартылайсың да. Ошондой бир жакшы касиетиң бар. Рахмат. Кандай жакшы болон? Жакшы жүрөбүз. Ден соолук жакшы. Жаңы жылың ары менен. Өзүңөр билесиңер, азыр чоң ата болдум. Неберелүү болдум, өзүңөр билесиңер. Арасы чоң ата статусунда былтыр кайната болгом. Эми азыр Кудайыма шүгүр, небере жыттап чоң атанын мындай статусунда отуруп атам. Буюрса жакшы, баары жакшы иштеп атабыз. Туктайбыз. Тойлор жүрүп атат.
неберени өзүң багып атасың. Неберени өзүм багып атам. Небере таттуу Неберени болот мындай экен. багып атканда сен багып атканда ыйлабайт болуш керек деп ойлойм да мен. Ыйлабайт. Себеби мындай чачты көргөндө мындай чоң апасындай Эме сооротот. чоң апасын деле көрөт, чоң апасын деле чачы узун, чоң атасын деле чачы узун. Негизгиси үндөрүбүздөн билет да эми. Анан жакшы эле. Өзү кандай экен? Чоң ата болгон кандай? Чоң ата болгон жакшы экен эми. Албетте сонун эми жамандап айта албайм. Чоң ата болгондор небере күткөндөн баары мүмкүн түшүнсө керек. Анан кийин эми мен биринчи жолу чоң ата болуп атам. Ошол эле чоң ата болгондор дагы мен неберени сүйгөн, небере көргөндөр адамдарга өзүмдүн сүйүнчүмү айтам. Албетте башкача болот экен, өзүң балаңында, баладан да таттуу болот экен. Муну аталарыбыз айтып жүрчү, бирок ошол нерсе Эмнеге баладан таттуу болот билесиңби? Себеби дегенде мындай да. Себеби дегенде билем, эмне айтарын билип койдум. Балаңды бөлүп кутуласың, небереден өлүп кутуласың Жок, антип айтайын деген эмесмин. Небере эмне себептен балага караганда таттуу болот деп атпаймынбы? Эмнеге? Себеби дегенде балаңды ошончо багып чоңойттуң да аябай, убайын тартып дегендечи. Анан балаң кийин сен айткан нерсени кылбай, тоготпой коет го, ошол неберем өчүн алып берет дейт да. Ошол чиси неберем Жакшы. кийин менин буйрусушун өчүм алып берет деп айтат. Жакшы. Неберелер көбөйө берсин, Рахмат. Анан кийин эң биринчи мына ушул көрсөтүү башталарда Сен даже атын сураган жоксуң. Атын Үмүт койдум. Үмүт койдум? Обычно сурайт го, сен деле орус болуп калган окшойсуң. Үмүт деп жакшат коюпсуң өзү. Себеби дегенде, ооба, мен өзүм мамамдын атынан койдум, апамдын атынан койдум. Анан баары Үмүт менен жашайбыз да. Анан ушул эки эл биздин Кыргызстан көтөрүлсүн, андан сырткары ошол көптөгөн адамдар, ар бир адамдар үмүт жашайт, ошо үмүттөрү дайыма аткарылсын деген эмеде койдум. Анын үстүнө көп балалуу болсун, бактылуу болсун деп жакшы ырымдап койдук. Аты Үмүт. Рахмат. Кечирип коесуң, баягы атын сураган жоксуң деп атпайсыңбы? Мен Үмүт деп койдуң, сен муну ойлоп калдым да, өзү негизи ат койгондо абдан жакшы ойлонуп туруп. Илгери ат койгондо өзү негизи ата энелер койчу эмес беле? Азыр мисалы сен чоң атасы катары сен коюп берип атасың Үмүттү. Азыр кичине башкачараак болуп калыптыр. Жаштар өздөрү коет экен атты. Анан ошондо дагы келиниң тыңыраак болуп калса, атты ошо келин коет экен дагы. Анан атты эмне кылып коелу дейт деп сурап калса, баягы билбейм, сен эми оюңду айтасың да, мисалычы. Мен мисалы Жаныбек деп коеюн же Таалай деп коеюн деп ат коеюн деп атсаң, мындай современный ат койбойлубу дейт го келин. Анан десем болбойт деп сен макул болбой коесуң го. Чоң атамдар койсун, чоң атамдар койсун деп. Анан кийин мейли деп коет да. Анан кийин сен атамдар койсун деп сүйүнчүлөп бар, ой неберелүү болдуңуздар, атын койгула дегенче болбой, сен барганча келин эмне кылат экен? Кайненеге звонить этип туруп айтып коет экен да. Сүйүнчүү неберелүү болдуңуздар, атын Үмүт коелу деп атабыз деп коет экен да. Анан баргандан кийин баласы эдереңдеп барып эле, ой небереңиздер мындай атын сиздер коюңуздар десе, атаң менен апасы, чоң атасы менен чоң апасы эмне деп айтат? Биз эми чоң атаң ошко менен акылдашып көрүп, Үмүт деп эле коелу дедик деп коет экен да. Сага чейин эле ат коет экен да. Бирок жакшы атты ойлонуп койгон өзү жакшы дегенде мына айтып атпайсыңбы? Үмүт, үмүт көп нерседен үмүт кылып, бир жакшы тилек кылып, өзүң дагы ошого үмүт боло, көп алдында ийгиликтер болсун деп. Таалай деп коет экен, таалайлуу болсун дейт экен. Бакыт деп коет экен, бактылуу болсун дейт экен, Туура. Анан Борончу деп кантип койсун дейм да. Ошончо атты ойлонуп коюш керек экен. Анан мен биринчиден сага аябай рахмат айткым келет. Эмнеге дебейсиң? Анткени биринчи ушу көрсөтүүнү сенден баштап атам. Рахмат. Буюрса ийгилик болсун. Себеби дегенде буюрса ийгиликтүү эле болот. Мындан кийин ошол эки Борончунун шоу программасын көрүп туруңуздар. Биринчи мен баштагам. Как всегда революционер. Эме көрсөтүү ийгиликтүү болсо, сен жөнүндө элдер эмне деп айтат билесиңби? Эгер көрсөтүү ийгиликтүү болуп кетсе. Эмне деп айтат билесиңби? Ой, жакшы көрсөтүү болду, мерген май көтөн экен дейт. Кыргызда жакшы сөз бар го. Сен өзүң мындай шар жигитсиң. Ошол үчүн шар, анан кийин бул тамашалуу көрсөтүү болуп аткандыктан көңүлдүү болсун деп сенден баштадым. Рахмат. Анан ийгилик дегениңен мен мындай эме кылып калдым, сен
Үмүт деп небереңдин атын койдуң. Анан өзүңдөн дагы азыр эле тиги неменин алдында сен бияка келбедиң беле? Ооба. Телевидениянын. Ошондо бир 5-6 бир толук эжелер издеп жүрдү да сен. Анан Эмнеге издеп жүргөн билген Карызың жок беле? карыз эми азыр карыз жок иш жок да. Арыктай телек дейт. Ошондон Ооба. билип калдым. Көрсө сен Үмүт деген өзүңчө бир клубуң бар экен. Ооба. Ооба. Кандай ийгиликтер болуп атат? Эми жакшы, ал арыктаганы келген турбайбы. Эми ийгиликтер сонун. Артисттин баарын арыктатып атам. Артист эместерди арыктатып атам. Буюрса ушул эжелер келген турбайбы анда. Андан көрө мындай албайлыкпы? Эште турушту беле? Эште турса мен ошого барып келбейин дейм. Кое турам, сүйлөшүп Жалар, атам. Иштеген. мен кийинкиге тартылбайм дейм. Айтпай турсам болмок экен. Кийинкиге тартылайын да. Ошондой кылайынбы? Отура турам, сабыр кылып. Сабыр кылып. Отуп турам да. Бир эки ооз сөз. Мерген ушундай иштерман жигит бир кол чаап койсоңуздар болот. Ошол дегенде Үмүт деген сирек жашоо клубум бар эмеспи? Ошол күндө келишет, эртең менен аялдар келип зарядка жасашат, анан мен аларды дубалайм, жакшы сөздөрдү айтам, анан арыктап кетишет, сонун болуп. Буюрса мен ойлойм, ден соолукту биз өтө көп карабайт экенбиз да. Азыр карасаң, көрө оокат менен жүрө берет экенбиз, өзүбүздөн аябайт экенбиз баардык нерсени. Анан кийин негизи багы өзүндө караш керек да адамдар. Ошондуктан азыр жашоону өзгөртөм деп, сирек жашоо мындай башкача сулуу болом, арыктайм дегендер болсо, мага келе берсин, өзүң айта берсең болот. Өзү мен деле Телефонду айтсам болобу? Мен сага бир эме кошумча эме алып коеюн, ошо клубуңачы. Арыктай тургандардын тезирээк арыктай турган бир методикасы бар. Айтайынбы? Мисалы ким арыктайм десе, дайыма башын оң жака буруп, анан сол жака буруп туруш керек. Эмнеге дейсиңби? Неге? Муну жейсиңби деселе? Деш керек. Жакшы экен, жакшы экен. Алан арыктайм деп коюп туруп кечинде торт менен чай ичип отура берсе, ал арыктайт. Эми Анан дагы тезирээк арыктай турган жолу. Биздин тойлор менен арыкташ өтө кыйын. Күзүндө арыкташса, сага клиент топтолот. Ооба. Сен күз келгенде сүйлөп кетесиң да. Ооба, туура. Мага клиент келди, кара жазга чейин арыктап кетесиң. Ооба. Ырчы жигит чыкпады. Кайрат Кыргыз деген ырчы жигит чыкты го. Кайрат Кыргыз деген ырчы жигит. Ушул экинин чыккандан бери мындай бир ошол жөнүндө соцсеттерде көп сөздөр болуп атат го. Ошонун бир стили боюнча кандай көз карашың? Мен Азамат демекчимин, ал баланы угуп жүрөм. Азыр ал бала бир убагында комуз четип, эле мындай фольклор, народный деген бала болчу. Бирок мен азыр деле айтам да, көп мисалы үчүн чыгармачыл адамга, айрыкта жаштарга коркпогула дейм да. Мындай өзгөрүп туруш керек, өзгөчө болуп туруш керек. Ырдаган ырында, үнүндө, тембр голосунун, үнүндүн. Андан сырткары манера да, бобуреке исполнение, сахнадагы бир өздөрүн башкача алып турса, мындай коркпой эле нерсе мындай эми кандай десем өтө эмес эми, но мындай өзгөчөлөнүп турса, бул абдан жакшы болмок да. Мен ушул нерсени баарын айтып турам, бирок ушул бала ушуну жасады. Мен Азамат демекчимин, кол чабам, молодец. Аны жасашы да, бул чоң эрдик. Седене мен өзүм билем да нерсени. Себеби дегенде биздин учурда, эми тең эле келип атабыз да. Биздин учурда сенин ырдап чыгышың азыркы ошол Кайрат Кыргыз сыяктуу эле көрүнгөн да, билесиңерчи. Бирок анда мен иши секирип, микрофондорду тепкилечимин, автобустун башынан чыкчумун, аябай жүгүрүп билечимин. Ошо менен кичине кыймыл аракети азыраак. Муну азыраак болот. Мындай эле. Акырын азыр негизи эле азыркылар көп билебейт. Мен эми баардык коллегаларым мени баары билишет, бала кезде мени баарын көрүп жүрсө, мен жүгүрүп отура алчу эмесмин. Меге чыгып кеткен эсимде да, Жалал Абадтагы чоң, Оштогу чоң концертте, Гүлшер эжем уюштурчу ушундай концертте, автобустун үстүнө чыгып кеткем. Автобустун үстүнө чыгып билегем. Анда билесиңби, узун болгон микрофондор, радио микрофон жок, шунур. Ошо менен чыгып кеткем да, андан экинчиси мондай турган микрофондорду мынтип тепчи элем да, каратистерди мындай, эмнеге тепчи билбейм, бага эле мондай шымдар менен теп. Ошолорду мындай цирка сыяктуу эле алып өтүшүмүн. Андан сырткары да бир мактанып койсом, Дворец спорта да бир чоң концертте, чоң мондай, билесиңерби? Мондай чоң эмелер, колонкалар турчу эмес беле? Ошонун үстүнө чыккам да, ал жыгылып кетсе элестеп берсең, эмне болмок, элди басмак, еще канча ток болмок.
бир чыксам Токтоно албай бактырда кетесиң. мен токтоно албай кетишим билбейм, мен ал нерсени мен айта албайм. Мактабайм, бирок мен ошол ырдап аткан маалда канат байлайбы билбейм, ушундай өзүм деле кийин өзүм көрүп калып кээде уялчумун, эмгекке барганда мындай ырдабай секирбей койбосом, жүгүрбөй койбосом деп, бирок ырдап баштаганда музыкага келип ырдай баштаганда мен кээде өзүм эмне кылып атканымды билбей калчумун. Токтоно албай. Ал жери бар. Ошондой нерселер болчу эми. Бирөөнүн шапкасын жылып алчумун билесиң. Кол чаап коюңуздар, чыныгы чыгармачыл адамдын Эми ошондой болчу эмне кылайын эми. Азыр эми токтолуп калды кичине. чыныгы чыгармачыл адамдын эргип кеткен дегиз, ооба, топ ошондой Туура. нерсе. Себеби дегенде эмне себептен мен түшүнүп атам, эмне себептен сен ошентисиң, айтайынбы? Анткени сен жандуу үн менен ырдачсың да. Топ-туура. Топ-туура. Кол чаап койбойбу ушуга деп. Жандуу үн менен ырдатсың. Ошол себептен эми фонограмма менен ырдап атканда анча эргий албай, анткени сен аябай кыйкырбай койсоң деле ал өзү эле кыйкырып коюп эле, туура. Анан эл дагычы, борончу, эл дагычы фонограмма менен жандуу үндү уже билет. Жандуу үндү эл өзү тартылат. Фонограмманы уже азыр эл деле билип калды. Билип калса деле баары түшүнүп калды, сен фонограмманы деле өзүң ырдап атасың, аны сосед ырдап берген жок, туура. Сен келип алып туруп аткан жоксуң да. Бирок алдында жакшы жери бар, жастырып койсоң өмүр бою төөлүккө жериң калат. Анан кээ бир жерлерде ооруп каласың, эми адам болгон эми ооруйсуң да. Суук тиет, мустак ичип ийесиң, тердеп чыгасың. Эми бизден азыркы силердин телестудияда аябай жылуу экен, көп жерге барганда мустак, кээ бир жерлер мындай мустак жерге чечинесиз, кийинесиз, анан тердеп чыккандан ооруп каласыз. Эртеси күнү концертке келгенде үнүңүз ооруй баштайт. Фонограмма бир чети жакшы, ошол маалда фонограмма кое беришет. Мисалы чогуу деле концерт коюп жүрбөдүк беле, стадиондорго барганда өзүң айткандай аябай эргүү болуп кеткендечи. Ооба. Элди көздөй жүгүрөт элең го. Ооба. Анан элди жүгүрүп барып туруп анан биринчи рядда отурган баягы бирөөлөрдүн алдына отура калчу элең го. Ооба, ошону Ошондо мен эмне дейт эле ошону? билбейм. Жок, отурганда Турчай дейт. жок сүйүнчү, аны кийин эле калып эле тиги чыгарып түштү. Турчу деп айтыш эмес. Наоборот, алар кучактап, мен жаныма келип отурду деп. Анан милициялардын шапкасын алып алчумун. Или ошол жерде отурган бирөөнүн кепкасы болсо, мына бир насикаттын деле шапкасы, ошону алып кийип алчумун. Бирок кайра берчимин. Анан кийим ыргытылганда жерим бар болчу, билесиң. Ырдап атып, эмне бар билбейм, үстүндөгү кийимди чечип ыргытып, анан кайра сурам чүрчүн берип койгулачы депчи, ошентип бир 2-3 костюм жоголду. Алдырбейт. Анан сен атайын мындай бир келбей тургандай нерсени ыргытсаң болмок экен. Эми бага байкабай ыргытесиң, анан кээде ошентип бербей коет экен, кээ бир жерде берчи. Тиги стадиондо илгери ырдап жүргөндө азыркыга техника баардык нерсе жетиштүү болуп атат. Стадиондо ырдап жүргөндө илгери фонограмма менен магнитофон менен ырдап калдыңбы? Ооба, андай да убакыттар болду. Эми кээ бир чоң концерттерде эми болот да. Анан кийин ырдап атып жок болуп кетет. Ошол маалда акапелла ырдайбыз. Турбабалар кийин туруп келгенде эле сиздин айылга депчи. Анан кайра кетип калчу, пока тигине карап турасың, анан 38-чи скоростьтени билип калдыңбы? Тоже баарык радиодо сен деле билесиң багы. Мындай алып туруп коюп коет, ар кимдин ырчыгысына мындай айдандап келип анан бул жерге, например, жазып коет да. Атын, например, Мерген деп Борончу, же буяка Гүлнара Кахарова деп, например, да, или Алина деп жазып коет. Анан ошондо ошол убагында турбасаң, кетип калчу да. Болбосо кайра артка айлантып анан кечип калбадыңбы, сен каякта жүрөсүң деп, эми кээде кечип каласың да. Сен өтүп кеткен болосуң. Ошол маалда дагы бир эме бар болчу. Азыр болсо эми Кудай аттабы, цифровой убакыт. Азыр телевидениеге канча тартылсаң, баары жакшы алмалдан пленка түгөнөт дегенде бар болчу да. Пленка түгөнөт дегенде ошо съемкага келген артисттер менен анан башталчубуздар мени тартып, ошол жерден анан коррупция ошол жерде болчу да, анан башталчу. Анан кийин бирдеме болгондо кыркып салмай дегенде бар болчу. Сени кыркып салам депчи, анан сен быйыл кыркылдыңбы? Мени кыркып салыптыр деп ушундай бир эмелерден өттүк да. Бирок Жамбыл агайсындагы биздин эмеден мыскыл тамашадан кесип коюптур деген. Ооба, ошол сыяктуу эле борончу карап турсаң, динозавр экенбиз, ошондон бери эле келатабыз. Мындай айтканда. Эми азыркыларга жакшы чыгал да. Азыр баардык бар, аз керек болсо өзүң телефонуң менен деле өзүң тартып, клип тартып чыгарып койсоң болот экен. Үндөрдү болсо кош жасап коет экен. Анан азыркы заманга абдан жараша жакшы. Бирок эми жакшы таланттарыбыз бар. Эми мен багы жаштарга тийишим келбейт. Жаштар алтын, жаштарды сүйөм абдан.
ушунчалык. Себеби дегенде эми жаштар мындай тигиндей деп айткан болсоң, жаштар бизге мындай бир башкача түшүнүп калышы мүмкүн да. Мен жаштарга только мен өзүмдүн эмемди берем, жакшы нерселерди айтып. Анан кийин эң нечкиси биздин жаштар жакшы. Эми мындай айтканда сахна тарбиялайт. Эгер чыныгы талант болсо, сахна алып калат ал нерсени. А талант болсо, сахна любой маалда ыргытып жиберет. Анан мен жаштарга рахмат айтам. Жакында эле абдан жүрөгүм бир сүйүндү. Омар барып биринчи орунду алып келди. Жүрөгү ырдады. Биздин Гүлнур отурду. Ушундай сүйүнүп, бир башкача нерсе болдум. Кыргызстан алдыга баратат. Карасаң азыр көптөгөн спортсмендерибиз азыр чет өлкөлөрдө биринчи орунду чыгарбай келатат. Мисалы үчүн Америка барып жанагы биздин хоккейист балдар биринчини алып келди. Просто көзүңөн жаш аласында сүйүнүпчү. Демек биздин жерибизде, суубузда, анан өзүбүздүн пейлибизде, каныбызда бар кыргыздардын аябай чыганбызда бирдемени алсак алабыз. Кудай кааласа эми турмуш шартыбыз оңолуп келатат. Эми ошо айтканымда бир нерсе эсиме түшүп атпайбы? Азыр кыргыздардын өзүнүн бир нерсеге жөндөмдүү экендиги. Анан дагы бир айтып коеюнбу, күлдүрүпчү. Менин Кудай айтып чачымды түшүнүп келатышат. Бул абдан жакшы нерсе да. Бирок мен жебей калды. Мурун эле отуруп эле чачың мындай, кийиниң мындай берчү, азыр ошол деп түшүнүп калышты. Значит, жана айтып атпаймынбы, жана Кайрат кыргыз деген жигит чыккандан бери ой биздин мерген жөн эле кыймылдабайт же башкача жакшынакай эле кийинип жүргөн турбайбы кийинкилер улам кийинкилердин кадырын көтөрөт болуп атат да. Кечирип коесуздар, рекламный пауза. Тратить мое время на поиск реального средства для красоты и здоровья волос? Не думаю. Ведь со мной стопроцентная серия по уходу за волосами Керасис. Натуральные травяные экстракты, экологически чистый продукт. Восстанавливает, питает и, главное, придает силы волосам. Керасис – лучшее, что взято из природы. Убакыт учкан куш дейт. Убакытты эч ким кармай албайт. Билмейли азыр сүйлөшүп атып убактыбыз өтүп кетти. Убакыт өтөт демекчи, карабайсыңбы? Убакыт өтөт демекчи бир 20 эмес 30 жыл мурда достор көрүңүздөр. 30 жыл мурда мына Мерген Байкеңердин эч кандай чачы деле жок. Армияда бар. Армияда кана бир жакыныраак камера көрсөтүп коюңуз. Мына көрүүчүлөр көрүшсүн. Мерген Байкеңиздердин мына ушул 30 жыл мурда болуп калды, Бул эми 88-жылкы. Кайсы жерде кызмат кылдың? Мен Чехословакияда болгом. Чехословакияда? Бекбол Бейбеков Чехословакияда болгомуз негизи. Кайсы войскада? Связь. Мен телеграфияда, радио телеграфияда. Кесибиң деле аякта башка экен. Өзүң окуу искусство жагында. Да, мен консерваторияны бүткөм, эстрадный вокал, профессионально. Анан эмнеге деле биякта деле армияда деле кесибиң башка экен, окуу деле кесибиң башка, албетте өзүң бүт талантты ырчы катары билебиз. Анан бөдөнө эмнеге багып жатырсың? Эмнеге бөдөнө багып жүрсүң? Бутанчы. Өзүңүздүн биз нарын жигиттери, биз малсыз жашай албайбыз. Тем более бөдөнө мал. Өзүм мал. Коян, бөдөнө мал. Жок, эме мал киндиктүү жер нарын. Например, биз эми мисалы үчүн түштүктө жер айдай албайбыз. Түштүктө башка пахта өсөт. Аякта жана дарбын кооз, дарбыз коон. А бизде нарында билесиң, жайыт көп, бирок суу ошондон мал.
мен кичкене негизи вообще мен мал доктуру болом деп ойлочумун да негизи. Малга жакынбыз да болду. Малга жакын, мал доктуру болом дечүмүн. Майдасынан баштайын Кийин деп ошо ырчы болдум, анан майдасынан баштайын деп анан эл бакпаган нерсе бөдөнө бактым, азыр деле багам. Так что бөдөнөнүн пайдасы кандай? Бизнес. Пайдасы жакшы, бөдөнө баксаң пайдасы абдан сонун болот дейт. Сага басып айтып коет. Өзүн өзү акпайт. Кайра сени багат жумурткасыңбы? Жок, өзүн да сатабыз. Өзүнө? Мына жаңы жылдын алдында ет алсаңар болот. Жумурткасы мындай күндө туйт. Булар токтоп күн алыс, настроение жок болгондо тубай койбойт. Күндө туйт. Жок, жакшы багыш керек да. Мына аялдан жакшы багыш керек, баладан жакшы багыш керек. Ошондо жакшы. Короз күчтүү болуш керек. Анан айткан алар түшүнүп мындай жакшы караш керек да. Ошондуктан бөдөнөнү баксаңар жакшы. Бирөө болот так что мергенден ырчы бөдөнөлөрүнүн жумурткасын жегиле, этин алгыла. Мен түшүндүм. Эмне себептен сенин бөдөнөң, эмне себептен мергендин бөдөнөсү семиз десе, себебинен мерген эмне кылат? Дайыма багып атканда ырдап берип турат. Бир кол чалып коюңуздар. Мергенге өз атаң келгенден кур кетирбейбиз. Мерген биринчи адегенде чыгып туруп бир жагымдуу ырдестеңиз тартуулап койсоңуз, андан кийин мерген рахмат. Рахмат. Мен дагы бүгүнкү передача биринчи болуп аткан экен, ошондуктан баарыңарга ийгилик каалайм. Жолу шыдыр болсун, ийгилик болсун, чоң таланттар эл сүйгөн шоуга айлансын. Бронцага да ийгилик каалайм. Жаңы жылыңар менен. Анан жүрөгүмдөн чыккан ырым бар эле, ошону ырдап берейин. Жетпей қалған безең сеген армандарда қалсам бір көздеріңді сөздеріңді ұмыта албай өзіңді саға деген махаббатқа ошоларды арнадым
ошоларды арынадым. Берген турганга кол чаап коюңуздар, ошондой эле Жамбыл менен Ретромобиль коюңуздар. Рахмат. Келе жаткан жаңы жыл жакшы ийгиликтерди алып келсин. Куту үйдөн кур чыкпа дегендей, мына сизге Керасус мына ушундай оготер сулуу болуп, жашарып жүрө бергин. Көп жакшылыктарды, ийгиликтерди каалайбыз. Кол чаап коюңуздар. Коштошо турган учур дагы келди. Биздин көрсөтүүбүз мына албетте башталганына аз эле убакыт болду. Бизде конокто жеке эле белгилүү гана инсандар эмес, бул көрсөтүүлөргө өзүңүздөр келип катышып турсаңыздар болот. Биз башка кесиптеги көп коомго таанымал адамдарды, белгилүү инсандарды, мисалы ар кандай кесипте мугалим болобу, врач болобу, таксист болобу дегендей ар кандай кесиптеги ушул бир туугандарыбызды албетте бир таланттуу менен кошуп мына ушундай конокко чакырып турабыз. Телефон чалыңыздар. Ошондой эле сиздерге дагы бир эскерте кете турган нерсе, кимиңиздерди мына азыр телефондун заманы, кимиңиздерде жашооңуздарда, айлыңыздардабы, шаардагы кайсы жерде жүргөн болсоңуздар, кызыктуу окуялар болсо, кызыктуу сүрөттөр болгон болсо, бизге жөнөтүп туруңуздар. Түз эле менин өзүм телефонума келип түшөт. Мына алдыда телефон номеру кабыл алыңыздар дагы ушул WhatsApp'ка жөнөтүп туруңуздар. Сиздер менен коштошобуз. Биз кийинки жолугушканга чейин саламатта калыңыздар. Жакшыларыңыздар. Ишиңиздерге ийгилик. Выезжайте